Унчукпай койгонго акым жок. Азыр сиздерге Эрнис Кыязов жана Сыймык Жапыкеевдин интервьюсу жөнүндө өзүмдүн оюмду бөлүшүп койгум келди. Туура түшүнүңүздөр жана туура кабыл алыңыздар. Мен Чыңгыз агайдын талапкеримин жана бир мен эмес, дүйнө жүзү, Европа Чыңгыз агайды сыйлагандан кийин, өзүбүздүн кыргыз элинде ал чоң сыймыкка ээ. Эми суроолоруна жооп берип көрөйүн, талдап көрөйлү, убакыт аз. Чыңгыз агай дейт, бул Сыймыктын сөзү, анын китебин окугандан кийин дейт, колхозчу колхозчу боюнча калат же тракторист тракторист боюнча калат деген. Бул анын ой жүгүртүүсү. Чыңгыз агайдын мамлекетке, коомго, дүйнө жүзүнө пайда келтирген сапаттарын айтайын. Ал эмне үчүн дүйнөдөгү улуу жазуучу болду жана дүйнө эли эмне үчүн сыйлайт Чыңгыз агайды? Келгиле, мындай сүйлөшөйлү. Караң, ар бир китебинен мен сиздерге үзүндү айтып береймин. Акбара менен Таш чайнар карышкыр жөнүндө айтты. Ал дейт, эмне адамга ностальгия берет деген мааниде да. Эми эки карышкыр болуптур да дегендей. Эми карышкырлар, булар санитар болуп эсептелинет. Илгери карышкырлардын баарын жок кылууга буйруган Советтер Союзу убагында. Көрсө, мамлекеттин адашуусу, экология көңүл бурбаганы. Себеби карышкырлар жалаң оорукчан, жарадар жаныбарларды жейт экен. Ошон үчүн муну санитар деп коет. Анан экинчиден, карышкыр өзүнүн бөлтүрүгүнө болгон, баласына болгон сүйүүнү көрсөтүп атат. Адамдарга окшоп эле, инсандарга окшоп, бул өзүнүн бөлтүрүгүн, жашоосун сүйөт деген маанини берип атат. Жаныбарлар, айбанаттар менен адамдын ортосундагы бир кандайдыр күчтө эненин махабатын берип атат. Түшүнсөңөр, эненин махабатын берип атат. Анын бөлтүрүгүн алып коет, кийин бул үйүнө барат. Караң, эне бардык жерде бир деген маанини берип атат. Эненин балага сүйүүсү бул бир деген. Экинчиден, наркоманияга каршы күрөш. Чыңгыз агай дүйнө жүзүнүн, ал убакта Советтер Союзунда бизде наркоман жок деген. Ошону дүйнө жүзүнө далилдеп берип атат. Наркомания бул дүйнөдөгү эң коркунучтуу нерсе деп атат. Коркунучтуу, бул адамдын улутун, уңгусун, баардыгын жок кыла турган бул наркотик болот. Мисалы, индеецтерде, Америкада азыр 52 штат барбы, ошонун баардыгы, негизи баардыгы индеецтердики болгон. Ошолорду наркоман.